квотасы бар, мени жумуштан алдым дегендей маалымат кетип атат да. Биздин могу мени жоюп жумуштан алдым деп жана министр кече күнү мен жокто келип эмнеге жумушта келип айтпай келип катышып ардекени сүйлөп мас абалын да ичип алган эртең менен 8:00 ар нерсени айтып кетипти. Анан мына бүгүн силер менде канча киши жазылган? Бүгүн 35 киши жазылган саат приема. Мен азыр ошол жака барышым керек. Ал кишиге жолугушум керек. Анан силерден суранарым, мен иштегенимди каалайсыңарбы, каалайсыңарбы? Каалайбыз. Бир күндүн адамдар отурса, бир эле күндө келген адам. Анан ушул жерден адамдардын көйгөйүн чечип, адамдарга жардам берип аткан Жумабеков Сабырбекти жумуштан алам деген бул кандай уяты жоктук. Бул жерде адамдарга боорукерлик барбы? Адамдар бул жерде бирибиз баспай, бирибиз колубузду сүйрөп, бирибиз бутубузду сүйрөп келип атсак, ушунча адамдар очередте турса, азыр министр айланайын министр, мени жакшы билесиз. Менин жолдошум операция болот дегенде мен сизди 1.5 саат күткөм. Сизде министрдигиңизге кереги деле жок. Андан көрө буякты түшүргөндөн көрө өзүңүз сыйыңыз менен эле кете бергенди мен каалайт элем. Ошон үчүн бул жерде баардык элдер үчүн, баардык элдер бирден айтсак дагы, бул кишинин иштеген ишин биз өтө жогору баалайбыз. Ошон үчүн урматтуу министр, акылыңызга келиңиз. Азыр бизди көрүп кеткенге уруксат бериңиз. Өзү азыр барам деп атат, барып келгенче биз да күтүп турабыз. Эч качан иштеп академиктерди алып салып, илгерки врачтарды алып салып, бизди эмне кайсы врачтар көрөт? Же контракт менен окуган студенттерге жасканды билбей атат. Мына мен 2-3 жолу мына урологияга барсам, эже мугалим экенсиз, менин ката жазып аткан кагазымды кантип жазып атасың деп атасыз го дегенде мен күлүп туруп ошол жерден жок, мен ал катаңды айтпайм, чыгып мени көрүп берсең болду деп чыктым. Мына мен больницадан чыкканыма 5 эле күн болду. Азыр ушул ортопедический оору болгонум үчүн жамбашыман ушул жака келсем, азыр бул кишини сиздердин журналисттериңиздерге да жолу албай калдым. Урматтуу министр, мен сизге ушу менен